Башталды. Так, ана мындай бир туугандар, жана экинчи кагазымды көргөзүп коеюн. Бул деген тиякта эмеде интернетте бар расмий адресич, Минфиндин расмий адреси бар. Мына кече моундайда кагаз берген магачы Минфинден. Жакын көргөзүп койсоң, мына. Жакын көргөзүп койсоң, мына көрдүңүздөр, мына башынан аягына чейин мына аягында эмеси турат, аягында адреси, электронный адреси турат. Мына. Булар официально алынган кагаздар, достор. Мына официально алынган кагаздар. Минфин официально берди. Мына биринчи бети, экинчи бети, мына дагы бир жол көргөзүп коеюн, мына. Экинчи бети, ана мына акыркы үчүнчү бети, мына подписи менен көрдүңүздөрбү? Подписи менен. Бүт мыйзамдуу баары, мыйзам чегинде биякта эч кандай финансовый мутеж жок. Баары таза, прозрачно. Анан mo Бишкекте, Тегеректе жашаган бир туугандар суранып атышат. Жана электронный кошелек, анан эл сом тиги бул эмелер боюнча дагы биз арыз жазганбыз. Арыз жазганбыз. Ошол эмелердики эртең дагы берем алар боюнчачы. Минфин биринчи күнү жумушка чыкса, ошол эме боюнча дагы маалымат берилет. Анан кайрап келчи, жакыныраак. Мына жакыныраак келсеңиздер, моякта Бакыт деген баланын телефону турат. Мына моякта 3 кишинин телефону бар. Ушул телефондор менен да байланышсаңар, ушулар Минфинде ушул ишке жоопкер кишилер ушул. Мына баары мыйзамдуу. Эч кандай мыйзам бузуу жок. Бул акча менен так болбосо жаман. Анан эртең мен артыман тиги душмандарым шулап жүрбөсүн. Бакай чөнтөккө уруп атат акчанын баарын деп. Араң эле турат тиги повод таппай менден. Душмандарым аябай көбөйүп кетти да. Баарын эле асылып атам азыр. Өзгөчө Өмүрбек Черкешевичке. Урматтуу Өмүрбек Черкешевич. Менде маселе аябай. О бир китепчи ичине толуп кетти маселе. Толуп кетти мына. Уже жарымын ашты, толуп кетти. Элдин көйгөйү, мамлекеттин көйгөйү. Жөн эле курсакты сылап эле анан телефон чукулап эле отура бересиңер бе? Урматтуу депутаттар, иштебейсиңер бе? Чечпейсиңер элдердин көйгөйүн. Бул менин жумушумбу я? Менин жумушумбу? Сенин түзмө-түз жумушуң. Шайлоонун астында 2005-жылы берген уадаларыңарды эстетпейсиңер бе? Жанагы кызыл конституцияга коюп алып, ант бердиңер беле? Ант бергенсиңер. Антыңарга турбайсыңарбы? Кыргыз элинин көйгөйүн, эң биринчи көйгөй тетиги сот. Соттун маселесин чечкиле. Элдин канын ичип, канча кишини инфаркт, инсульт, сахарный диабет деген ооруларга кабылды. Кандай камкор эмессиңер я? Мен барам Өмүрбек Черкешевич, кабинетиңди табам. Анан ушул маселелерди чач, мен чачайынбы? Чакырса келбейсиң адамча. Адамча чакырдым, кел, сүйлөшөлү. Могу маселелерди чач. Тетякта 3 киши бар экен жогорку кеңештен. Дисциплинарный комиссияда. Чакыр ошо кишилерди. Көздөрүн чуку көздөрүн. Чач, элдер ыйлап, буркурап келип атат. Бояка буркурап, жаштарын төгүп. Кандай силерде? Биякта барбы мындай? Кызыл неме иштеп атабы? Же өлгөнбү? Ичине кум толуп калса керек да. Тазалап ошо кумду. Кум ичи баары шлак болуп калган. Өлөсүң анан инфаркт болуп. Ошого чейин жетишип кал.